Салам алейкум, урматтуу Тез Kg каналынын көрүүчүлөрү! Мына бүгүн сиздерге беде, саман чөптөрдүн бааларын билип бермекчибиз. Мына бул, будан баштайлык. Бул беде дейт го, саман пресс экен. Ценалары жазылып атыр. Бул ценасын билесизби? Ценасын сурап билиш керек эле. Мына 165 экен. Мына пая пресс дейт. Өзүңүздөр ушул номерге чалып, өзүңүздөр сурап көрө бересиздер. Мынакей, мына биякта ала турган болсоңуздар, ушул номерге кайрыла бересиздер. Мына бат экен да. Мынакей, бул прессти көрсөтөйүк. Бул беде пресс дейт. Номерге чала бересиздер. Дагы пая 0778 13 47 35 дейт. Паянын үстү кандай, беде? Беде пресс ол. Беде пресспи? Мынакей, свежий келипти, свежий перегон. Бул каяктан келди булар? Булар өзүбүздөн эле, Баткенден. А, Баткендин өзүнөнбү? Мына ким алып келди буну? Басып тур го. Болду. Буну сатып алып. Тез кабарга чыгарасыңбы? Жок, тез кабар башка. Башка, сеники башка. Меники башка. Мынакей. Беде пресс 250 сом дейт. Мынакей. Жашыл бойдон турат. Саман дейт. 165 сом. 0773 61 41 13. Мынакей, көрө бересиздер. Үстүндө да бар. Азыр лабодогуну тартып көрсөтөбүз. Лабодогу беде пресс экен. Бул беде пресс кимге карайт ака? Ошолорго карайбы? Бунун деле баасы 250 сом болсо керек. Мейли, тартып кое берейик. Мынакей. Пресстер көргөзмө окшойт булар. Чирип калыптыр. Номерлери 0774 40 15 61. Пая пресс сатылат дейт. 0770, жакшы билинбей калыптыр. 0774 окшойт. 40 45 61. Ушул номерлерге чалып кайрыла бересиздер. Мына чөп чоң бар экен. Беде пресс. Мынакей, беде пресс. Атайын жакшы жерде сакталыптыр. Канча экен бунун баасы? 250ден. 250 сомдон экен. Охо, бул жагы алсаңыздар малыңыздар жете тоет да. Бул жагы жакшы, алыңыздар. Малга бериңиздер, тойгозуңуздар. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.